ناصحا ومجددا فارنوا بنذر طاهر وجنان. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Урматтуу бир туугандар, бүгүнкү видеобузда биз эл аралык Ахмадия мусулман жамаатынын өсүп өнүгүүсү тууралуу сөз кылып, сиздерди Жапандагы Ахмадия мусулман жамаатынан келген бир кабар менен тааныштырабыз. Жапанда Рождество майрамында мектеп окуучуларынын жана мугалимдеринин Байтул Ахад мечитине кылган зыяраты. Урматтуу бир туугандар, Аллах Тааланын колдоосу жана жардамы менен Япониядагы Ахмадия мусулман жамааты 2023 жылдын 22 декабрында жума күнү Байтул Ахад мечитинде Курани Каримдин негизинде Азирети Иса бин Мариямдын орду деген темада иш-чара өткөрүү бактысына ээ болду. Ошондой эле Мие облусунун Сузука шаарынын башталгыч класстарынын окуучуларынан турган делегацияга мечит көрсөтүлдү. Мечитте коноктор тосуп алынгандан кийин алгач мечит менен тааныштырылды. Окуучулар жана мугалимдер мечитке биринчи жолу келишип, мечиттин атмосферасы руханий жана абдан тынч экенин сезишкенин айтышты. Мен жамаат дааватчысы окуучуларга жана мугалимдерге Ислам Ахмадияны тааныштырып, аларга пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам келгенинен баштап, убада кылынган Масих жана Махди алейхиссаламдын келишине чейинки кыскача маалымат бердим. Андан соң окуучулар ислам дининдеги намаздын жолун үйрөнүүгө кызыгышты. Ошентип бир тифл 7 жаштан 15 жашка чейинки Ахмади мусулман балдарынын уюмунун мүчөсү азан айтып, анан 2 эгиз бала намаз окуп көрсөтүштү. Намазды көргөн окуучулар ыктыярсыз түрдө руку жана сажда кылышты. Азирети Иса алейхиссалам менен энеси Мариям алейхиссаламдын исламдагы ордун Куран аяттарынын негизинде түшүндүрүп бердим. Окуучулар жана мугалимдер бул маалыматка абдан кызыгышып, ар кандай суроолорду беришти. Топту жетектеген мектеп мугалими мечитке келгенге чейин ислам дини боюнча ар кандай ойлор, кооптонуулар болгондугун, ислам дини башка диндерге толеранттуу эместигин, бирок бул зыяраттан кийин ойлору таптакыр өзгөргөнүн айтты. Субханаллах. Биз Аллах Тааладан ислам дининин Японияга жайылтуу мүмкүнчүлүгүн беришин сурайбыз. Амин. Кабарды эл аралык Аль-Фазыл гезитинин кабарчысы Анис Раис мырза даярдаган. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.